Бул жапайылык, эми жапайылык биринчи жолу болуп аткан жок. Мыйзамдар күндө сайын бузулуп атат. Конституция тебеленип атат. Бирок ага көңүл бурган, ага баа берген ушу жогорку кеңеш болуш керек эле, бирок тилекке каршы жогорку кеңештин абалын көрүп атасыңар. Конституциянын бирден бир адам баласына берилген бир чоң укугу кыргыз жараны кай жерде жашашты өзү тандайт. Эгерде кайсы бир жарандын өзүнүн ишенимине каршы мамлекет аракеттенүү бул кылмыш болуп эсептелинет. Сен момундай көз карашта экенсиң, көз карашыңды өзгөрт, момундай көз карашта болушуң керек деп кордук көрсөтүү бул конституциянын одоно түрдө бузулушу жана тебелениши. Азыр Кыргызстанга конституциянын деле кереги жок болуп калды. Сен бийликке жаксаң эле болду да. Ассаламу алейкум кыргыз элим, сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Микрофон. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Урматтуу кесиптештер. Мына бул көргөзмөнүн кажети жок да бизге жогорку кеңешке. Мына көргөзмөнүн кереги жок. Ошо министрлер кабинетинин мүчөлөрү калсын дагы бюджетке жооптуу кишилер. Калгандары барып жумушун жасасын да. Мындайды биз канча жолу бюджетти кабыл алганбыз, момундай көргөзмөчүлүктү бул театралдаштырган акцияны көрө элекпиз ушу мезгилге чейин. Жогорку кеңештин залын тебелеп тепсеп өтүрүп, могул жака чыгышып, аларды эмне кыласыңар кармап отуруп? Алар министрлер калсын да, калгандары барып жумушун жасасын да. Бүт бардыгы азыр аткаруу бийлиги парализация болуп атпайбы? Же биз цифлеру жок, жооп бере албайбыз, булар бизге керек, биз берген суроолорго ушулар жооп берет десе, анда айтышсын булар. Биз билбейбиз, ушулар билет деп, ушулар жооп берет деп. Мен сунуш кылам ушуну. Департамент болобу, башкармалыгы болобу, бөлүм башчылары болобу, бүтүндөй барып жумушун аткарсын. Бул жерде алардын кажети жок. Эмне кереги бар ушундай кылып отуруп алып, мына көрүп атасыңар биз канча киши келдик дегендей кылып. Барсын жумушун аткарсын. Бу жерде жооп бере турган кишилер калсын бюджет боюнча. Рахмат. Ушуну бир тескеп койсоңуз, Нурлан Тургунбекович. Кийинки сөз Мадумаров Адахан Кимсанбаевичтер. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Биз бир эле маселе коюшубуз керек да. Акылбек Үсөнбекович, Конституция качан кабыл алынган? 1 майда 21 жыл. 5 майда 21 жылы бекилди. 11 апрелде референдумда кабыл алынган. Ал референдум өткөн, президент кол койгон күнү биз 5 майда. Макул. Сиз 21 жылы майда кабыл алынган Конституция боюнча пенсия менен жөлөк пулдар төмөнкү керектөө корзинасынан төмөн болбош керек деп Конституцияда жазылып турат. Ошону аткарбагандык үчүн гана жогорку кеңеш өкмөткө баа бериш керек. Кандай дейсиз? Абдан туура айтасыз. Буюрса эмдиги жылы ушу отчет менен келсем, ушу суроону берсеңиз туура болмок, анткени ал жерде жазылып турат. Бул норма 1 январь 2023 жылдан иштейт деп. Биз ошого аракет кылып атабыз. Эми караңыз, 21 жылы баарын оптималдаштырабыз деп президенттин аппараты менен министрлер кабинетинин аппаратын бириктирдиңер. 20 жылы акча азайтабыз деп, 20 жылы 333 миллион 900 миң керектелген болса, силер бириктирип кыскарткандан кийин 430 миллион 700 миң коротуп атасыңар. Бул кыскардыбы? Точный цифраларды Алмаз Кушбакович айтып коюп, биз 550 кишиден бүгүнкү күнү 330га чейин кыскардык. Бирок зарплаталар көтөрүлдү. Ошонун эсебинен болушу мүмкүн. Мен тактап туруп айтайын сизге. Эми кыскартабыз дегенден кийин кыскарыш керек да. Мен силерге сумманы айтып атам, цифраны айтып атам. Анан могул жерде аябай көп цифраларды айтып кеттиңиз. Менимче биздин угармандар эмес, биздин депутаттарыбыз деле жана бир коллегабыз айткандай баш айландырма цифралар кетип атат да. Экинчи маселени караңыз. Президенттин аппаратынын колдонуудагы акчасы азыр силер оптималдаштыргандан кийин 19 эсе көтөрүлүптүр. Мен башкаларын айтпайм азыр. Алмаз. Сколько? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, биз управделамиелерди бириктирдик. Ошонун расходторунун баары жогорку кеңеш, өкмөт, анан администрацияныкы бириккендин эсебинен болду. Биринчиси. Экинчиси, биз
атайын президенттин фондун караштырганбыз, 1 миллиард 300 миллион сомго жакын сарптадык. Ошонун эсебинен. Биринчи эсебин айттым, зарплатаны көтөрдүк. Sizge президенттин фонду бул жерде жок. Ал өзүнчө. Мындай кылалы да. Туш келди айтып салбайлы. Акылбек Өксөнбекович, сиз экөөбүз Сен жооп бербейсиң. тажрыйбалуу саясатчыбыз го. Сиз аралаштырбаң. Ал фонд өзүнчө, ал 2 миллиард 800 миллион ал өзүнчө турат. Жыйырма биринчи жылы администрация президента жалпы чыгышасы 303,5 миллион сом болду. 333 миллион. 303,5. Экөөнү бириктиргенден кийин мен айтып атам, бул канча эсеге көтөрүлүп кетти деп. Силер оптималдаштырдыңар да. 2020 жылга 451 миллион сом болду. Кайсы жерде? 22 жылы быйыл бюджет. 303,5 миллион сомдон 451 миллион сомго чейин көтөрүлдү. Бул айлык көтөрүү боюнча кошумча болду. Сиз мени кечирип коесуз. Биздин маалымат боюнча 333 миллион 900 миң, а 21 жылы 430 миллион 700 миң болуп турат. Муну ошол расмий сиздин министрликтин берген маалыматы бул. Бул эми такталган маалыматтарды азыр тактап туруп сизге дагы жол берейин. Экинчи маселе. Иш башкармалыкты бириктиребиз, себеби акчаны кыскартабыз деген жарыя болгон. 20 жылы иш башкармалыгыңарга 626 миллион 400 миң кетсе, силер кыскартып акчаны азайтабыз дегендеки 21 жылы 969 миллион 430 миң кетип бартат. Демек 1 миллиардка чейин көтөрүлүп кетип бартат. Эмнеге мындай болду? 21 жылдын бюджети боюнча. Адахан Гүмсүзаевич, бул жерде министр финансовдун орун барысы Душеева Жибек, бул жерде мероприятие госзначение деп бар, ошол жылы өтүрүлгөн багы мамлекеттин уровендеги мероприятияларды өткөргөндө ушул управделами аркылуу өтөт да, ошолордун расходтору. 2021 жылы өзүңүз билесиз, референдум болду, президенттик шайлоо болду, парламенттик шайлоо, анан жергиликтүү шайлоолор өттү. Урматтуу кесиптештер, биз бюджетти бекитип бергенден кийин булар бир тыйынына тийбеш керек. Мен бүткөлгөн, бекитилгенден кийинки көбөйтүүлөрдү айтып атам. Азыр 22 жылга өтөбүз, ал жерде катастрофа. Ал жердеги цифра канча бекитилген, а фактически канча сарптадыңар? Миллиардтан ашык бюджетте көрсөтүлбөгөн акчаларды сарптап атасыңар. 22 жылга өткөндө бул боюнча аябай чоң суроолор берилет. Азыр 21 боюнча берип атам мен. Когда бекитип атканда администрация президентанын акчалары жогорку кеңештик өзүндө болот. Анан иш жүзүндө уже жыл ичинде ошол акчанын баары управделами өткөрүп берип, анан через управделами алар расход кылат да. Ошон үчүн баягы фактически уже алып келгенде управделаминки фактически жагы көбүрөөк болот да. Дарттесе бала дейсиңер да. Американын президенти бир дасторкон жайып 20 миң сом ашыкча кылып койду эле. Билл Клинтон мамлекеттик жанагы парламент алат. Эми төрага микрофонду өчүрүп салды, бирок биякта миңдеген адам азыр миллиондогон телевизор көрүп жатат. Журналисттер үчүн жооп берип коюн, тактап коеюн. Кудай берген жөнүндө мынчалык жала жаап жаткан биздин УКМК жетекчиси Кумтор жана Кемпирабад боюнча да алдаса керек да. Кудай бергенде 1376 контейнер бар, 15 миң сомдук аренданы желелик төлөбөйт. 6 миңден 8 миңге чейин бир этаж үстүнө коюлса 1 миң сом кошулат. Бул биринчи. Экинчи, проверка жаңы эле бүткөндөн кийин 2 ай сиз экөөбүз ал жөнүндө жолукканбыз, сиз билесиз, мен билем. Салык кызматы УКМКга жооп берет болуш керек. Экинчиси, айтыла турган нерсе, Акылбек Усенбекович, он же ваш заместитель, председатель ГКМБ, туурабы? Да. После тех слов, которые публично сказаны, вы готовы организовать встречную, зеркальную проверку на происхождение капитала семьи Сурабалдиевых и семьи Ташеевых?
с включением всех депутатов Жогорку Кеңеши в состав комиссии и членов правительства. Если вы на это готовы пойти, если президент сейчас нас смотрит, я на это готова пойти. И мы посмотрим, кто платит в этой стране налоги, кто не платит, кто как разбогател. Захотите, может, давайте и вас проверим, и ваших заместителей остальных, и министров. Потому что такой переход на личности, такое оскорбление, настолько много вранья в микрофон, кызматтын аркасымен жабылып туруп, мен УКМКмын деп элдин баарын коркутуп, бул биринчиси. Экинчиси, улуу трибунадан туруп, 3 эсе 15 миңдем деп мен каратып туруп, жалдыратып туруп, маяктан деген алдаганы, бул Кудайга жакпайт. Эгер трибунадан УКМК мынтип алдаса, Кемпир-Абад боюнча, Кумтор боюнча, значит, точно алдап атасыңар. Эльвира Жыргалбековна, Конституция боюнча депутат өзүнүн шайлоочуларынын астында, анан өзүнүн уятынын астында эле жооп берет. Туура айтасыз. Бул биринчиси, экинчиси Акылбек Усенбекович. Укпайсызбы? Суроо бердиңиз, угуңузчу, андай сүйлөй бериңиз. Бир топ кичүүсүз, менден дагы. Анан өтөп эле аша чаппасаңыз да. Анткени азыр мына мен салык инспекциясынын директоруна сөз берем. Бул так маалыматтарды айтсын. Аланы эми саясатка айландырбасак да. Акылбек Усенбекович, салык кызматы биякта турса, давайте анда сиз кайым айтышпайды, чын болуңуз дейт до конца. Чын бололу. Июль, август 2 ай сизди издеп жүргөндө, телефондорду албай, жооп бербей барганда деген эмне болду десем, сиз деген аудио запись бар экен, ошол жакта сурап ал дейби деген митингге чакырыптыр деп, ошол аудио записти элге чыгарыла дедим. Мен элди алдабайм, мен чыгымчыл эмесмин. Мен Кудай астында таза жүргөн адаммын десем, жооп бере алган жоксуңар эч кимдер. Мына Алтынбек мырза турбайбы? Көзү турат. Алдабайт бул киши. Экөөсү отуруп сүйлөшкөндө деле кайсы аудио запись десем, өкмөттө целое совещание кылып, сурап ал дейби чүйдө сентябрда митинг көтөрөм деп аттыр. Ошону таап бергиле дедим. Таап берген жоксуздар. Азыр болсо 2 ай өттү, кайра эле бул эмне деген давление? Анан деген на личные дела не переходить дейсиз, урматтуу төрага. Өтпөйт элем. Бирдеме көтөрсөң эле сен душмансың, оппозициянан тиги Мадумаров жанында жүрөсүң. Мен бул киши менен закрытый заседанияда 2 жолу урушкам. 90 депутат күбө. Достчулугубуз жок экөөбүздүн ортобузда. Бирок Рахмат. Кийинки сөз депутат жооп берсин, анда салык кызматы директору жооп берет. Эльвира Жыргалбековна, бул жерден до начисления произошло 40 миллионов основной суммы. Здесь налоговой службой было выявлено в том, что ИП Мусахаджаев за каждый контейнер выплачивала бюджет по 5500 в среднем. При этом фактически с предпринимателей за каждый контейнер в среднем брали 8,5. Болгон ушун эле до начисления кылганбыз, там 40 миллионов основная и 30 это санкция пеня. Здесь политические штуки деле жок, бул жерде болгон ошол мы выявили, да, наша налоговая служба было выявлено. Здесь никого не было, никакого поручения не было. Болгону ошол жерде директордан, управляющие, они были все с этим актом согласны. Рахмат, 5-чи микрофон. Алтынбек мырза, экөөбүз кабинетте отурганда тиги базардын ичиндеги туалетке чейин киргениңиздер сөзү бар, Базардын тегерегинде чайчылардын баарын төлөттүрөбүз деген сөз бар. Ошону деген ККМди көтөргөндө мен Акылбек Усенбековичке кирип айткам. Чайчылар менен туалетке чейин Бакиевдин ордуна кирген. Бул биринчиси. Экинчи таштарды оокат кылып атасыңар деген сөзгө чейин жеткенбиз экөөбүз. Кайым айтышкан жокпуз, бирок ошактан 3 саат отуруп сүйлөшкөнбүз. Аягында пальцем вверх показали, сказали: "Вы обидели шефов, идите туда", деп. Надеюсь, вы это отрицать не будете. Анан саясат, мен түшүнүп атам азыр, вы должны перед руководством оправдаться и все такое. Дело не в этом. Почему УКМК давит вот таким образом? Мен бизнесмен корксом, мен парламентке келбей болчумун биринчи. Жээнбеков 25 жылга каматам дегенде мен 5 октябрда чыкканмын. Мен андан коркпойм. Кудай бар. Камалып чыккандар деле президент болду бизде. Бирок монтип аялга күчүңөрдү көргөзүп, ушинтип коркутуу үркүтүү эркектикке жакпайт, жатпайт. Биринчи, Болот Темиров, Камчек Кыдыршаевичтин происхождение видеолор чыгаргандан кийин камалып чыгарып салдыңар. Бул экинчиси. Үчүнчүсү,
Сүйлөгөн адамдардын баарын кекиртектен алып атасыңар. Мына буякта 19 депутат отурат. Бир-бирден камерасыз бүт айтып атат. Мамлекеттик кызматта жумушта иштегендердин баарын кууп чыктыңар деп. Садыр Нуркожоевич, сиз карап турасызбы? Көрүп турасыз бул видеону? Биз ушул үчүн октябрда чыктык белек. Үмүт ушул үчүн каза болду беле. 1,5 миң бала жарадар болду. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып, биздин канал менен бирге болуңуздар.